Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда Польша жылкысы бар, Европа жылкысы. Азыр ушул Европа жылкынын маалыматын беребиз, атты көрсөтүп беребиз, туугандар. Бүгүнкү көрүп турасыңар, кара кашка ат экен. Азыр жашы, маалыматын сурайлы. Жанарбек эке, ушу Польша жылкыңыз боюнча бир маалыматты айтың. Польша жылкы, жашы 8 жаш, жашы 5 азды чыккан. Быйыл үйүрдөн кеч келип, 3 айдан бери багууда, кечээ бүгүн чыкты да. Ат суу эле, үйүргө өтө жакшы. Үйүрдө жүргөн бирок. Ооба. Бою канча бар? Бир үч төрт жолу эле улакка салынган. Бою канча бар? Бою 1,70. Бою 1,70, э? Көкүрөгү өтө эле кенен экен, э? Аттын үстү да тегиз. Жанагы буттары жакшы, туугандар. Кашказы, көкүрөктүн кеңдигин карагыла, туугандар. Азыр Европа жылкысы десе, документин да көрсөткүлө дейт. Ошо документ боюнча да айтып коеюн. Документ жоголуп кеткен, 2,5-3 жылдай болуп калды, таппай атабыз кимиси алган. Документин жоготуп алдыңар? Ооба. Эми Польша ат менен бир карап да, бир көргөндө эле. Айырмасын, э, жаныбар. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай? Ден соолук баардыгына жок. Жакшы, э? Характерлери да жакшы. Спокойный бы? Спокойный. Мунун баасы канча, Жанарбек эке, Польшанын? Баасы 5700. 5700 доллар. Ооба. Кеми барбы? Бар. Жаныбар суутуш керек экен, э? Только суутуп. Азыр семиз экен да. Туугандар, маалыматын уктуңар. Үйүрдө жүргөн экен ат, улакка дагы түшүп жүргөн дейт. Быйыл суутпаптыр, үйүрдөн кечирээк келип, багуу кечирээк болуп калыптыр. Ат азыркы учурда семизирээк экен, бастырып суутуш керек экен, туугандар. Ден соолугу, ичип жегенине жакшы дейт, өзүңөр уктуңар. Баасын сурадык. Дареги Бишкек шаары, Чүй областы, туугандар. Бишкек шаарында, Аламүдүн районунда турат. Номерлерди ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз. Ат кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар.